Нарын шаары менен Актала оорунун очогуна айланды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев 27 майда жогорку кеңеште билдирди. Анын айтуусунда Аккыя, Көкжар, Байетов айылдарын курчоого алып байланышта болгондордун баары изоляция кылынган соң абал турукташып калды. Нарын шаарында коронавирус облустук оорукананын төрөтүүндө тарап, ички иштер башкармалыгынын кызматкерлеринен вирус көп аныкталды. Нарын облусунун Атбаш районунда Нарын шаарына коронавирус жаңы аныкталган учурда эле коргонуучу каражаттар жетиштүү берилген. Ошого карабай оорунун жайылып кетүүсү боюнча учурда тийиштүү иликтөө жүрүп жатат. Өз убагында чара көрбөгөн жетекчилер жооп беришет. Эске сала кетсек, 27 майга карата Кыргызстанда коронавирус жуктурган 52 адам жаңы аныкталды. Анын ичинен 17 адам Нарын облусунда. Коронавирус жуктуруу агандар өз алдынча дарыланууга аракет кылып жатып, ооруну күчөтүп, жандандыруу бөлүмүнө түшүп калган учурлар болууда. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Өзү билемди кылып, ар кандай дарыларды чөптүн кайнатмаларын ичкендер бар. Мунун артынан оору күчөп кетип, жандандыруу бөлүмүнө түшүп калып жатышат. Айрымдары ар кимдин туура эмес кеп кеңештерин угуп алган фактылар катталууда, деди Өсөнбаев. Анын айтымында жада калса, медицина кызматкерлеринин арасында дагы өз алдынча дарыланып көргөндөр көп кездешип жатат. Мындан улам Мүсөнбаев элге кайрылып, өзүнүн жана жакындарынын өмүрүн, ден соолугун коркунучка кептебей, оорунун алгачкы белгилери пайда болору менен медиктерге кайрылуу зарылдыгын берилди. Улуттук банктын бир кызматкеринен коронавирус аныкталды. Бул тууралуу кабар агенттигиндеги онлайн маалымат жыйыны учурунда Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгулов билдирди. Анын айтымында учурда ал кызматкер ооруканада дарыланууда. Ал менен байланышта болгон 40 адам үй карантинине жөнөтүлгөн. Алардан анализ алынган. Улуттук банктын башка кызматкерлери арасында коронавирус жуктурган жаңы учур катталган жок, деди ал. Ысык Көл облусунун аймагында үй карантинин шарттарын бузган 3 жаран обсервацияга алынды. Бул тууралуу облустук штабтын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, 1994 жылы туулган Суур Илиевтен келген жаран 19 майда үй карантинге алынган. 22-24 майда үй карантини шартын бузуп, Түп айылында бир нече жерге барган. Ошондой эле 1993 жылы туулган Москвадан келген жаран 22 майда үй карантинге алынган. 24-26 майда Жаңарык айылын кыдырып жүргөн. Андан тышкары 1995 жылы туулган Санкт-Петербургтан келген жаран 18 майда үй карантинге алынган. 25-26 майда Дархан, Сару, Кызылсуу айылдарына жана Караокол шаарына барып келген. Учурда үй карантинин бузган бардык жарандар саламаттык сактоо министрлигинин алгоритмине ылайык обсервацияга алынды. Жалал Абад шаарынын тургуну 43 жаштагы Сапар Аканов 6 жеринен жараат алып, облустук клиникалык ооруканасында жатат. Бул тууралуу оорукананын сынык жараат бөлүмүнүн башчысы Алмаз Тайланов билдирди. Абалы орточо деп бааланууда. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы тараткан маалыматка ылайык, окуяга байланыштуу Жазык кодексинин 266-беренеси. Ээн баштык менен сотко чейинки тергөө башталып, тиешелүү экспертизалар дайындалды. Окуя 26 майдын түнүндө шаардын Спутник ичи шаарчасында болгон. Акановту 20-25 жаштардагы эки киши травматикалык тапанча менен атып, качып кеткен. Учурда кылмыштын бетин ачуу максатында тергөө тапшырмасы бекитилип, ыкчам иликтөө иштери жүрүүдө. Ош шаардык соту кылмыштуу топтун мүчөсү деп шек саналган Казак деген кайманаты бар Умар Маратовду жашы жете элек кызды зордуктаган деген айып менен 10 жылга эркинен ажыратты. Соттун чечими 26 майда чыкты. Маратов сот залынан камакка алынды. Бул маалыматты Ош шаардык сотунун басма сөз катчысы Бекзат Осмонколов билдирди. Анын айтымында шаардык соттун чечимине нааразы болгон тараптар 10 күн ичинде даттаноосун жогорку сот инстанциясына жиберүүгө акылуу. Казак деген каймана аты бар Умар Маратов бир канча ирет уурулук жана каракчылык беренелер менен соттолуп чыккан. 2019 жылы октябрь айында жашы жете элек 16 жаштагы кызды зордуктаган деген шек менен кармалып, 8 январда үй камагына чыгарылган. Кийинчерээк аны үй камагына чыгарган судья кызматынан бошотулган. Премьер-министр Мухаммедкалай Албагазиев радио жыштыктарды сатуудагы коррупцияга байланыштуу кыска эмгек көргөзүнө чыкты. Бул тууралуу бүгүн ал вице-премьерлер менен өткөргөн жыйынында билдирди. Укук коргоо органдары объективдүү жана ар тараптуу тергөө жүргүзүп, күнөөлүүлөр жоопкерчиликке тартылууга тийиш. Бирок тергөөгө кандайдыр бир кысым көрсөтүүлөр боюнча айыптоолордун алыс болуу үчүн ошондой эле аны калыс жүргүзүү максатында кыска мөөнөттүү эмгек көргөзүн алдым, деди Абылгазиев. Өкмөт башчы радио жыштыктарды кайра каттоо боюнча кылмыш ишине тиешеси жоктугун дагы бир жолу белгилеп, муну саясатташтырбоо керектигин айтты. Абылгазиев өргүдөн келгенге чейин өкмөттүн ишин координациялоо биринчи вице-премьер Кубатбек Бороновго тапшырылды.
Кыргызстан Казакстандан 500 миллион киловатт-саат электр энергиясын алат. Мындай протоколго Кыргызстандын энергетика, өнөр жай жана кен байлыктарды пайдалануу боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Эмиль Осмонбетов, Казакстандын экология, геология жана минералдык ресурстар боюнча вице-министри Эрлан Нысанбаев кол коюшту. Ага ылайык, Кыргызстан сентябрь айынан жылдын аягына чейин Казакстандан электр энергиясын 1 киловатт-саатын 2,4 центтен сатып алат. Жалпы суммасы 12 миллион доллар болот. Бул токтогул суу сактагычындагы сууну рационалдуу пайдалануу максатында жыл сайын жүргүзүлүп келет. Кыргызстанда чет жактан акча которуунун көлөмү азайганы байкалууда. Бул тууралуу 27 майда Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыкулов Кабар Улуттук маалымат агенттигинде өткөн пресс-конференцияда билдирди. Анын айтымында быйылкы жылдын биринчи кварталында жеке адамдардын акча которууларынын жалпы суммасы 343 миллион долларды түздү. Бул былтыркы жылдын биринчи кварталындагы көрсөткүчкө караганда 19% аз. Абдыгулов мигранттардын которулган акчанын азайышы өлкөдөгү жалпы суроо талапка таасирин тийгизет жана калктын керектүү көрсөткүчүнүн жайылышын шарттайт деди. Ошону менен катар Кыргызстанда ишкерликтин активдүүлүгү төмөндөп, январь-апрель айларында ички дүң өнүм 3,8% кыскарганы айтылды. Жогорку кеңештин депутаты Гүлшат Асылбаева демилгелеген маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамдын жалпы негизи аталган долбоордун экинчи беренесинде айтылган. Экинчи берене төмөнкүлөр ушул мыйзам менен жөнгө салына турган укуктук мамилелердин субъектилери болуп саналат. Ыйгарым укуктуу органдары аркылуу Кыргыз Республикасынын өкмөтү, провайдерлер, интернет түйүндөгү сайттардын ээлери, сайттардын баракчаларынын ээлери, интернет колдонуучулар. 14 майдан бери коомчулук долбоорду ар кандай талкуулап жатат. Журналисттер сөз эркиндигине каршы десе, юристтер бул адам укугун чектейт деп айтышат. Мыйзамды жөнөкөй адам окуп чыкса түшүнбөйт. Абдан татаал жазылган, кайра-кайра окуп чыгыш керек. 9 беренеден турган мыйзам долбоору үстүртөдөн жазылгандай түр калтырып жатат дейт айрым эксперттер. Так, даана аныктап белгилеп туруп, анан ошол мыйзам долбоорун киргизген аракет кылыш керек да. Мен ойлойм, эми мындай болот. Эгерде бул долбоорду ушул бойдон эле илип эле, баягы көп мыйзамдар өтүп кеткендей эле кабыл алып салса, бул биринчиден иштеши, ишке киргизиши абдан татаал болот. Себептен эле көп адамдарга түшүнүксүз болот да. Негизги демократиялык өлкөдө мыйзамдын негизги принциби эмнеде? Негизги принциби бул адамдарга ошол мыйзамды пайдаланууга түшүнүктүү болуш керек. Асылбаева демилгелеген мыйзамды ашкере чийки дегендер изилдөө кылып, анын плагиат экенин тастыктап чыгышты. Тактап айтсак, мыйзам долбоорунун аталышы аркылуу издөө салгандар Россиянын 2010 жылы 29 декабрда кабыл алынган федералдык мыйзамынын көчүрмөсү экендигин тастыкташты. Көчүргөндө да айрым жерлерин оңдоп коюудан эригишкен дешет. Бирок эми түзмө-түз баары шагыратып эле көчүрүп туруп эле биздин коомчулукка мынакей ушулунда киргиш керек деген туура эмес. Себеп дегенде мисалы ошол эле Орусиядан көчүрүп тур деп атат. Орусиянын экономикалык, социалдык, саясий деги эле мамлекеттин өнүгүүсү менен эмес, адамдардын жашоону кабыл алуу өнүгүү, билим деңгээлдери таптакыр башкача, менталитети башкача. Ансыз да карантиндик кырдаалда жарандардын эркиндиги чектелип, дээрлик 2 ай үйлөрүндө камалып жатканда, өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, элдин өкүлү деген депутаттарыбыз андан ашып өтүп, коомчулук эркин маалымат алмашкан социалдык медиага чектөө киргизүү түркөйлүк дейт айрым эксперттер. Эми эч кур дегенде мындай элдер пикир жазып, маалымат ала турган соц тармактарга да асылып, эми ошол жерге да кандайдыр бир репрессивдик нерселерди кийүүгө аракет кылып жатат. Ошол айым өмүрү мамлекеттик кызматта бир кандайдыр бир мыйзам чыгаруу же мыйзамдарды иштөө нормаларын жөндөгү кабары жок соодагер неме экен. Дата Репортал деген басылма Кыргызстанда 3 миллионго жакын интернет колдонуучулары бар экенин билдирет. Анын эсептөөлөрү боюнча Одноклассникини активдүү колдонгон кыргызстандыктардын саны 817 миң болду. Фейсбукту бул айда 650 миң адам, Инстаграмды 2 миллион 100 миң адам колдонгон. Ал эми ушунча миллиондогон аккаунттардын ичинде жок дегенде 100 миң деген фейк аккаунттар да бар. Аларды кантип көзөмөлдөйт? Мына ушул сыяктуу нерселер юридикалык, техникалык жактан аныктоо бере турган нормалар жетишсиз. Баары чийкилей болуптур дейт Илим Карыпбеков.
Эми мен кайсы бир деңгээлде өзүмдү адис мендейм да, адистерге түшүнүксүз болсо мен адамдарды айтпайлай коём. Анда укук коргоо органдарынын ошол мыйзамды колго алып иштеткен адамдар кантип колдонулат? Албетте, аны колдонууда көп адамдын укуктары тебеленет. Көп адамдын жашоосуна чоң залакы тийиши мүмкүн да. Мына биз ошондон коркушубуз керек. Мыйзамдын демилгечилери бул тармакта таптакыр түшүнүгү жок туруп мыйзамды көчүрүп келишкен. Буга чейин өкмөттүн да карантиндик кырдаалга байланыштуу коңшу өлкөдөн көчүрө калган токтому талкуу жаратып, жада калса көчүрмөнүн Казакстан деген жазуусунда алып коюшкан эмес. Бул сабатсыздык же ушул сыяктуу нерселер элди атайылап мазактоо. Ушундай кыйчалыш кырдаалда элдин жашоо шартына, эркиндигине доо кетирген мыйзамдарды кабыл алууга болбосун айтышат. Бул жарандардын жана адамдардын жашоосун начарлата турган мыйзамдарды кабыл алууга болбойт. Мыйзам чыгаруунун негизги принциби адамдардын азыркы жана келечектеги жашоосун жакшыртуу, адамдардын укуктарын, эркиндиктерин кеңейтүү, чектөө эмес буларга окшопчу. Анан өзүнүн мээси жетпеген нерсени Россиядан, Казакстандан көчүрүшөт. Мына ушундайдын азабынан эл арасында бийликтин аброю төмөн түшүп атат. Эл арасында ошол эле депутаттардын аброю төмөн түшүп атат. Мен мисалы жеке ошол депутаттарыбыз абройлуу, сапаттуу, өрнөк алчу адамдар болушун каалайт элем да. Ошол эгерде аталган мыйзам долбоору кабыл алынса, расмий жарыяланган күндөн тартып 6 ай өткөндөн кийин күчүнө кирет. Бирок коомдук талкууда катуу сындалып жаткан маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам дыкат иштелип чыгышы керек деген айтышууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.